Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 20 июлдан 25 июлга чейин күндүн ысыгы 42 градуска жетет деп эскертүүдө. Ал эми Ош шаардык мэриясы шаарды салкындатуу максатында көчөлөргө суу себүү иштерин баштаган. Деген менен эс алуучу жайлардагы фонтандардын дээрлик бардыгын иштебей турганын көрүүгө болот. Жайдын аптаптуу ысык күндөрүндө шаар тургундары эс алуу жайларына эс алууга барышат. Ал эми шаардагы фонтандар иштебей турат. Ага шаар тургундары нааразы. Анткени калаадагы фонтандардын иштеп турганы эс алууга келген жарандарга салкын гана болбостон шаарга көрк берип турат болчу дешет. Ооба, фонтан эми именно азыр мына жай мезгилинде баары суунун немеси уруп турат да. Жакшы болот эле, сонун болот эле. Наоборот, кайра элишинче келет эле. Тем более бул деле убактылуу нерсе да, сезонный. Жакшы, мына күндүн ысыгын көрүп атасың, азыр 40 градуска чыгып атат. Фонтандарды иштетип койгон ол иштетсен эмес, мамлекет учактарында аз-маз карап койсо. Жай мезгили фонтан иштеп турса жакшы болмок. Ош шаарынын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатына байланышканда Ош шаарында 10дон ашуун фонтан болсо, учурда анын 5-өсү иштеп, 5-өсү иштебейт. Иштеген фонтандарды күндүз эмес, кечкисин саат 6-7лерде иштеп жатат. Ал эми иштебеген фонтандарды оңдоп түзөө үчүн көп каражат талап кылынаарын айтты. 10 фонтандын 5-өсү иштеп атат. Анан ала иштебегендер да бар. Көптөн бери бул чоң, өтө чоң, миллиондогон каражатты талап кылуучу, мисалы, мэриянын аркасындагы, драм театрдын аркасындагы, анан ол крен завод деп коебуз, жанагы вертикальный фонтан ашылар, ошолорго көп каражат жумшалат, ошон үчүн алар токтоп турат иштебей. Ал эми жергиликтүү бийлик туризмди өнүктүрүүгө көңүл бурулат деген менен шаардын көркүнө көрк кошуп туруучу фонтандар 2-3 жылдан бери иштебей келет. Анын себебин фонтандарды ишке киргизүү үчүн акча каражат талап кылынат. Ал үчүн быйыл жергиликтүү бюджеттен каражат каралган эмес. Эми ал иштеп аткан фонтандар бул жергиликтүү бюджеттин эсебинен биз акча каражат бөлүп беришибиз керек, биз карашыбыз керек. Аны буга чейин Ош шаарындагы жашылдандыруу жана көрктөндүрүү чарба комбинатынын балансына өткөрүлүп берилген. Аларга ошол карап турууга жыл сайын акча каражаты берет, баягы эксплуатация жасоогочу. Ошолор оңдоп түзөп иштетип туруш керек. Туризм багытын улай эле сентябрь айында шаардагы эс алуучу жайларда оңдоп түзөө иштери жүргүзүлөт. Ал үчүн Ош облусу жана Ош шаарындагы экономика багытын өнүктүрүү үчүн дүйнөлүк банктан 60 миллион акш доллары бөлүндү. Анын ичинен туризм багытына 30 миллион акш доллары бөлүнүп, Ош шаарындагы Сейил бактар, Сулайман Тоо музей комплекси жана Ак Буура дарыясынын жээги көрктөндүрүлүп, реконструкцияланат. Ошондой эле Токтогул эс алуу паркындагы жайкы театр деген бар. Бүгүнкү күндө каралбай, баягы өз багытында иштетилбей атат. Ошол паркты ошол жайкы театрды реконструкция жасоо каралган. Маалыматка ылайык, Ош облусу жана Ош шаарынын туризм жана экономика багытын өнүктүрүүгө бөлүнгөн акча каражаты грант түрүндө берилген. Анын ичинде облус аймагындагы Апшыр Ата, Кара Кой эс алуу жайлары, Өзгөн шаары жана Кара Шоро эс алуу жайлары оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. Жалпы реконструкциялоо иштерин Арис алып барат. Айымкан Исралкызы, Темирлан Эрнес уулу, Ынтымак, Ош шаары.